Баткен шаарында 20га жакын коомдук мончо бар. Алардын баары көмүр отун менен иштейт. Көп жылдан бери мончо иштетип алектенген шаар тургуну Дастан Козубаев мончосуна көмүр жагат. Айтымында ушул күнгө чейин абаны булгап жатасың деп ага эч ким кайрылган эмес. Анткени сапаттуу көмүр жагып, абаны булгабаганга аракет кылат. Жок, ондай болгон жок. Эми абаны бузуп эле биз баягындай резинка жаман нерселерди неме кылабыз да? Колдонбойбуз да биз ушу кадимки эле көмүр жагып ошону менен иш кылабыз. Отун жагабыз кээде. Ар кандай да. Бирок баары эле бирдей эмес. Өз кызыкчылыгын ойлоп, абаны булгап, экологияга олуттуу зыян тийгизип жаткан ишкерлер да бар. Анткени менен аларга жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министрлиги эч кандай чара көрө албастыгын айтат министрликтин өкүлдөрү. Ооба, бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын президентинин ишкердик субъектилерге текшерүүгө убактылуу мораторий жарыяланган. Ошого байланыштуу бизде пландык текшерүүлөр чектелген да. Башкача айтканда биз мурда планга киргизип текшерүү кирчик да. Бүгүнкү күндө биз жеке жарандардын же мамлекеттик органдардын арыздарынын негизинде Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигинин макулдугу менен текшерүүгө кире алабыз. Баткендеги абаны булгап жаткан мамлекеттик мекеме уюмдардын от казандарын текшерүү менен шаардагы таштанды таштоочу жайдагы абалды экологдор көрүп чыгып, таштандылардын баш аламан жайгашышы, айланасы тосулбаганы, айлана чөйрөнү коргоо мыйзамдарынын талаптарын сакталбагандыгы аныкталды. Анан азыркы учурдагы биз Баткен шаардык таштанды жайында турабыз. Бул жакты өзүңүздөр көргөндөй эле уже кире бериштен баштап эле тигил жака чейин таштандыларды таштап келе жатат. Ооба, азыр буга чейинки биздин ошо Баткен регионалдык башкармалыгынын инспекторлор тарабынан предписаниялар берилип, эскертүүлөр берилип келген экен. Ошолордун негизинде айып пулдарды салып, биз атайын ошол чаралар биздин компетенциябызга тиешелүү чараларды биз көрөбүз. Экологдордун айтымында бир тонна көмүр жагылса, андан 200 кг зыяндуу зат чыгып, абаны булгайт. Бул адамдын дем алуу органдарына олуттуу зыян алып келет. Мындан улам текшерүүнүн жүрүшүндө бир катар мекеме ишканаларга эскертүүлөр берилип, айып пул салынды.